Жогорку кеңештин төрагасы Талант Мамытов бүгүн 5 октябрда кызматын тапшырды. Эмнеге кетип жатканынын четин чыгарып, буга жакындагы Ташиевдин парламентке 2 жашык автомат көтөрүп келген окуясы себеп болгонун айтты. Бир айтчу маселе турат, урматтуу коллегалар. Мен жеке өзүм чечим кабыл алдым. Бул менин жекече чечимим. Ага себеп болуп билесиздер, жакында парламентте окуя болду. Бардыгыбыз бул жерде өз ыктыяры менен каалагандар Баткенге бардык. Бул маселе парламенттен кээ бир депутаттарыбыз айтып, массалык маалымат каражаттарына да чыгып кетти. Мен ошо кезде чечим кабыл алып, өзүм заматта эле арызымды жазып, Баткенге кетейин деген оюм бар эле. Бирок тилекке каршы бул жерде депутаттар чыгып, силердин суранышыңарды эске алып, албетте мен вакытынча өз милдеттеримди орун басарым Исаева Жамиля Кубанычбековна жүктөдүм. Бүгүн ойлонуп чечим кабыл алдым, урматтуу коллегалар. Өз ыктыярым менен төрагалык кызматтан кетүү жөнүндө. Албетте бул мен өзүм жекече чечимим. Силер мени коллега катары туура түшүнөсүңөр деп чын дилиммен ишенем, ойлойм. Ошондуктан бүгүнкү күндөн тартып төрагалык кызматы бош. Мен төрагалык кызматын тапшырдым. Депутат Руслан Жакышев Мамытовду жалгыз кетирбей, вице-спикерлерин да чогуу кетирели деди. Төраганын орун базарлары баягы бир команда болуп келдиңер эле, орун базар. Эми чогуу чоңор тең отставка кетсеңер жакшы болот, вице-спикер. Мен сунушумда чогуу келгенден төраганы колдоп, чогуу кетсеңер, ошондо бул адилеттүүлүк болот го деп ойлойм. Анан төраганы жөнөтүп коюп, чоңор отурган өзү бул мындай чакырганда адилеттүүлүккө жатпай калат го. Менин сунушум ошол. Биздин көз карандысыз каналга катталып, ыкчам жана объективдүү маалыматтарды алыңыз. Арча медиа сөз эркиндигине катталыңыз. Талант Мамытов, Садыр Жапаров жана Камчыбек Ташиевдин достук мамилеси көпчүлүккө маалым. Алар саясатта бирге жүрүшкөнү, ал Тургай 2012-жылы Ак үйдүн тосмосунан секиргени эсиңизде болсо керек. Мамытовдун бийлик алмашканына туура 2 жыл болгон бүгүнкү 5 октябрда кызматын тапшырып кеткени жана Ташиев менен пикир келишпестиги тууралуу кыйытканы көп суроону жаратууда. Айрымдар Мамытовдун тарыхта атын булгабай кетип калганы туура болгонун айтышууда. Өлкөбүздөгү айрым кадрлык алмашуулар менин оюм боюнча тилекке каршы коомубуздагы чыңалып аткан күн тартипти өзгөртүү аракети катары туюлуп атат. Себеби дегенде кайсыл критерийге жараша булар кетти, кайсыл критерийге жараша жаңы кадрлар келди, түшүнүксүз. Өлкөнүн чиновниктери негизи жарандын бакубаттуулугуна жараша иш алып барыш керек. Бирок Баткен окуялары болду, бирок Баткен окуяларынын айынан бир дагы мамлекеттик кызматкер жоопкерчиликке тартылган жок. Экинчиси, биз мамлекеттик башкарууну ушундай эле ротация, кадрларды алмаштыруу, бирөөлөрдү кетирип, жаңыларын алып келүү деп түшүнүп алдык окшойт да. Тилекке каршы мамлекеттик башкаруу бул эмес дейм. Баарыбыз эле түшүнүп турабыз, мамлекеттин башкаруунун эң натыйжалуу көрсөткүчү бул турмуштун жакшырышы. Ушул турмуштун жакшырышына карата кадрлар келиш керек, же дайындалыш керек, же өзгөрүш керек да, бирок тилекке каршы андай болбой эле. Ал арада парламент дароо эле жаңы төрага шайлоого киришти. Талапкер катары Ата журт Кыргызстан фракциясынын лидери Нурланбек Шакиев көрсөтүлүп, көпчүлүк депутаттар колдошту. Шакиев аткара турган иштери боюнча депутаттардын суроолоруна жооп берип, бийликтин камчысын чаппаган, бардык депутаттарга калыс мамиле жасаган төрага болом деп сөз берди. 90 депутат отурабыз. 90 депутаттын укугу, ыйгарым-укуктары бирдей. Эч бир фракцияга бириккен дагы, топторго бириккен да бирикпеген да депутаттардын орду, пикири дайым бирдей деп мен эсептейм. Буйруса сиздер менен жакшы маанайда иш алып барганга мен даярмын. Ага Бакиев боюнча да суроо берилди. Сиздин көз карашыңыз
Бакиевтер боюнча кандай болуп атат? 2019-жылда New TV өзү Бакиевтер жөнүндө 70 жылдык юбилейин куттуктап, жакшы сөздөрдү айтып, ушундай болгон да. Тарыныч болбосун, бирок мен ошону сизден сурайм деп аткам да. Мен жеке адам катары, жаран катары айта турган болсом, мурда иштеп кеткен бардык экс-президенттерге мен көз карашым коомдон кескин айырмаланбайт. Коомдогу көз караш кандай болсо, менин көз карашым да ошондой. Түшүнүксүз болуп калдыбы? Бардык экс-президенттерге, анын ичинде Бакиевке да коомчулук кандай көз карашта болсо, менин көз карашым да ошондой. Эл мененсиз. Туурабы? Түшүнбөдүм. Эл мененсиз дейт. Албетте. Эл менен. Албетте. Всё. Нурланбек Шакиев учурунда качкын президент Курманбек Бакиевдин маалымат катчысы болгону менен таанымал. Баткендин Жаңы Жер айылынын тургундары чек арада жашаган эл айылга кайра кайтып баргандан заарканып калганын айтып, Садыр Жапаровду Баткенге келип чек ара маселесин түшүндүрүүнү суранды. Бизде ушул тополоң башталгандан бери элдин жүрөгү ыйлап калды. Чыдабайт бул жерде жашаганычы. Азыр элибиздин бир 70%, 50%дан ашык элибиз жок ушул жердечи. Бүтүндөй мына болгон ушу эркектер эле калды. Аялдар баары коркуп, бала чакалары коркуп келбей атат. Кел десек да келбей атат. Жашайбыз кегиле деп бүт шарттарды айтса да эч ким келбей атат бул жергечи. Биз ушул элибиздин атынан Садыр Нуркожоевич, Канчыбек Кыдышаевич сиздерден суранабыз. Келип элге ушу жеринде элге түшүндүрүп айтыңыздар. Биз ушул жерде жашайыкпы же көчүп кетелиби? Качангаcha биз ушинтип жашашыбыз керек? Күнүгө снаряд атылат, бирөө паника кылат экен. Элдер күнү кечеде ушул жерде жашаган элдер баары көчүп кетти. Биз түнү менен уктубай көчөдө жүрүп атабыз. Күндүз уктуп атат элдерчи бул жердечи. Түнү уйку жок. Бар жок жарык светтер күйгөн, бирок эл ушул жерде жашабай атат. Элдер түнү айтыңыздар, чынбы? Туура. Күндүзү мына жерде күндүзү уктап, түнү менен көчөдө элдер жүрөгү зырылдап калган. Бизге тез арада келип ушу границаны чечип бериңиздер. Биздин оюбуз билбейм, мен качангаcha чечилет? Бу делимитация, демаркация качан бүтөт? Суранабыз биз. Ушул жерге келиңиздер, элге түшүндүрүп айтыңыздар. Же болбосо бул тажиктерде менин оюмча булчу экономический кризис болуп атат. Бүт нерсе кымбат булардачы. Ушул границаны жабылгандан бери бу тажиктер бизге кол салып баштады. Бизде бул Лейлек айлама жаңы жерде буга чейин уруш болгон эмес. Дайыма граница жер талашы, Баткен тарапта жер талашкан. Бизде жер талаша турган, биздин границабыз, айылыбыз турат, жерибиз такталган. Бул жерде талаш жер жок биздечи. Туурабы? Туура. Бизде талаш тартыш жок. Бизге келиңиздер да кандай көйгөй? Мындан ары не кылабыз биз? Урматтуу Садыр Нуркожоевич, мына биз мына арка 2 айылын, арка Жаңы Жер айыл өкмөтүнүн тургундары мына жыйылдык. Биздин дагы мына тагдырыбыз кандай болуп атат бардыгынан кабардарсыздар. Азыр жашоого таза эле ыңгайсыз болуп калдык. Мына жаш балдарыбыз, бала чакаларыбыз бизди эч ким коргой албайт экен. Биз берте канча жашайбыз деп алыстарга кетип калдык. Берте эркектер эле калганбызчы мына айылда. Кайсы күнү болуп кетет деп күндө эле жаш балдар ойлонуп, мына бала чака менен коркууда, баардык стресске түшүп калган. Ошого биздин чек арабызды бир тактап, болбосо айтыңыздар, кандай же коргой албайбыз деңиздер. Bizden bir ümitimiz yüzdük olsa. Hazır mana soldatlar arka jağımızda turat, aldığımızda hiç kanday neme yok, korgoçu yok. En ahırkı ayılımız biz. Ayılımız olsa poligon bolup atat. Mana geçe küybögen üyler kalmadı, kötügen 60'tan aşık üy küyüp ketти. Tonol boğan üy kalmadı, bardığını mana Tacik tuğanda tonop ketти. Hiç nersesi kalmadı marka. Malını malday alıp ketти. Üydөгү нерсесин бардыгын алып кетти. Оны энди айтса бардыгы жомок болуп атат. Телевизору баласын каршы ушунчалык ач калк экен, баласын каршоого чейин алып кетти. Аз келгенси оны күйдүрүп кетти. Жылды мана былтыр эле барыңыздар бар. Канча үйлөрдү тургузуп бердиңиздер, ушу элдин күйгөн үйлөрүнө. Быйыл дагы кайталанып атат. Жылда эле
куру бере берсеңиздер, дагы эме боло берсе, бетте эч кандай келечек жок да. Келечегибизди ойлобой калдык да, биз бүгүндөн эртең күнүбүз эмне болушун билбей атабыз азыр. Даладагы эгинибиз şu ойдон жатат. Жияты азыр эгинге барышка, же бир стройка кылышка эч кандай колубуз барбай калды бир ишке. Техникабыз дам калды, канчалаган машиналарды алып кетти, малдарды алып кетти. Азыр ошо келгенде гуманитарныйды машина мешитке жыйылып жеп алабыз. Şu күнүмдө эле тамакты ойлоп калдык. Бизге бир келечек керек, балдарыбыздын келечеги. Буларды окутайык дейбиз, кийиндирейик дейбиз. Биздин канча жакшы максаттарыбыз бар бетте. Тойлорду кылайык, жаштарыбыз үйлөнө турган болгон. Канча тойлор болуш керек, олар калып кетти. Бардык отменять калып кетти, бардык немелер. Жакшы максаттарыбыз жоюлуп атат. Ошого биздин бир тагдырыбызды чечип бериңиздер. Же чегараны тактап бериңиздер. Bunu kaytalanmayı diyen hiç kim kepildik veri albaydı. Az kegen birliktegiler kelse dağın kepildik veri albaydı. Bugünden ertemi olur. Bunu menen yaşo boyut. Kuraldan, boğusu eldi kuraldandırыңızlar, biz özümüzde öz korga olağız. Durağı yaşlar, özümüzde öz. Her bir az patriot olup bitken. Bulardı okutulluk ötüş gerek. Her biri buna. Evet, şu Tacik'tin bayökleri de çıkıp atat, sakalçamdardı. Biz onlardan mekanımız var. Bizdi olsa ayıldan çıkarıp kuat ketkilerde poligon kılıp berip atat aylыбызды. Bize manaşette tuğulu özüp kindi kanı şetke tөгülgänbi, manaşetke işimiz açşat eken. Ölsek şette ölüp keteberебиz. Ona biz hiç kimimiz korkpoyuz ölümden. Bette işke dayarız düşman menen. Yoksa bizde kamsız kılsın kural jagıdan. Hiç nersemiz yok, biz taşırgıtkan menen boğayt eken. Alıp ketip atkan nerselerni alıp ketip atsa bardın kitebele kala beret eken. Soluzdan hiç nerse kebetan. Kuraldandırsın, özüz korgoyuz gerek bolsa. Баткен эли президенттин келишин күтүп жатканын депутат Камила Талиева дагы парламенттин бүгүнкү 5-октябрындагы жыйынында айткан. Мына кечээ күнү биздин Лейлек районундагы Жаңжер айыл өкмөтүнүн жаштары президентке кайрылуу жазышты. Бул кайрылууда чынында бул баягы чегара көйгөй да, чегара маселеси. Жаштар айткан сөзү 100% чындык. 70% эл көчүп кетип калды. Мектеп окуучулар ар бир класста 5-тен 6-дан окуучу калды. Айыл жеринде мисалы арка айылында жалаң эркектер эле калды. Аялдар, балдар барысы шыгылып баягы Бишкекке кеткен ар жака кетти. Чийдей тарады эл. Чийдей тарады. Ошон үчүн мына мен өкмөткө ушул айта барсаңыз, Акылбек Үсөнбековичке айылдагы элдин санын сынагын санакты жакшынакай кылып баягы 3 миллиард акча бөлүп бердик эле үй салганга. Үй салып бергени менен эл кооптонуп туруп барбаса эмне болот ал? Бул чоң көйгөй да. Мына кече жаштар дагы президенттин келишин суранып атат. Келиңиз, биз сиз менен түзмө-түз сүйлөшөлү деп жаштардын пикирин мына мен эме ошол эл өкүлү катары айтып коеюн. Ушуну айта барсаңыз. Тажикстандын кол салуусунан кийин президент Садыр Жапаров Баткен облусуна бара элек. Садыр Жапаровдун кечээки 4-октябрдагы өзгөндөгү эл менен жолугушуусуна катышкан Бүтүн Кыргызстан фракциясынын лидери Адахан Мадумаров Кемпирабад суу сактагычы Өзбекстанга өткөнүн билдирди. Кечээ эле Кемпирабадды жабык эшик аркасында өткөрдү. Мен ошол жерде түздөн түз катышкан киши катарында айтайын, бир эмес 2 жолу трибунага чыгып сүйлөшкө туура келди. Ал жерде ошол суунун астындагы калган көчкөн айылдардын тургундары эмес, менимче топтолгон, даярдалган, тизмеленген инсандар болду. Биз кийин кабарлаштык, себеп мындай бир кабар укпай калгандар аябай көп. Ошол эле учурда бир 500 чакырым алыстагы турган айылдардан кишилер келип үлгүргөндүгү өзүнөн өзү мындай бир баа берет. Эл жөндөн жөн нааразычылык билдирип аткан жок. Эл ошону көрүп турду. Өзгөн районунан чыккан бир башы көрүнгөн бир да чиновник калбаптыр. Башка областта губернатор болуп жүргөн азаматтар, азаматтардын аппараттарында иштеп аткан азаматтар бүтүндөй эле баары көчүп барып алыптыр. Андан кийин ал кандайдын келди өтөр андан сиздерге белгилүү да. Ошо бүт баары даярдалган, бүт баары мындайча айтканда спектакль да. Агай, Кемпирабадтын тагдыры кандай болот? Кемпирабадтын тагдыры мен кече кайрылганда айттым, эл чечиш керек. Эгерде ошол жерде 5 айыл өкмөттүн эли, бул 5 айыл өкмөттүн эли деп эле аларга таштап койбостон, бул Кыргыз мамлекетинин
тагдыры. Эгерде эл булар кандай чечкен болсо, ошого макулбуз деп отура берген болсо, анда отура беришиз. Эмне кылалы айтыңыздар, өзүңүздөр. Мен мисалы депутат катарында эмне кылышыбыз керек? Биз максималдуу түрдө бардык маалыматты берип атабыз, максималдуу түрдө күрөштү жүргүзүп атабыз. Мен 2 жолу чыгып сүйлөгөн кезимде тең айттым, мен караманча каршы добуш берем. Мына Турдакон Усубалиевдин Алтындан кымбат суу деген китебинде керемет жерлер жазылып кеткен. Дал ошол кемпирабад боюнча. Азыр ошолорду көбөйтүп бир беребиз депутаттарга. Аны окугандан кийин бир аз ойгонбойбу, инсап берсин деп турабыз да. Кемпирабад суу сактагычына байланыштуу Өзбекстан менен болгон келишим тууралуу расмий маалымат бериле элек. Орусиянын президенти Владимир Путин Тажикстан башчысы Эмомали Рахмонду 3-чү даражадагы мекенге сиңирген эмгеги үчүн ордени менен сыйлады. Бул тууралуу Кремль билдирди. Сыйлык Россия Федерациясы жана Тажикстан Республикасынын ортосундагы стратегиялык өнөктөштүктү жана союздаштыкты чыңдоодо, ошондой эле аймактык туруктуулукту жана коопсуздукту камсыздоого кошкон жеке салымы үчүн ыйгарылганы белгиленген. Ал эми бүгүн Путин Рахмонду 70 жылдык мааракеси менен куттуктап, аны өз өлкөсүн өнүктүрүү жана дүйнөлүк аренада анын кызыкчылыгын коргоо үчүн көп иштерди жасаган акылман жана тажрыйбалуу мамлекеттик ишмер деп атады. Биздин көз карандысыз каналга катталып, ыкчам жана объективдүү маалыматтарды алыңыз. Арча медиа сөз эркиндигине катталыңыз.